Кээ бир адамдар дүйнөгө тойбойт, ал эми мындай инсандар жакшылык кылып, жакшылыкка тойбойт. Ушундай жакшылык кылып, жакшылыкка тойбогон берешен мусулман туугандарыбыз элибизде, журтубузда көбөйө берсин. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبي. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу жамаат, улуу Аллах Тааламдын улуу аты менен баштайбыз. Караңыздар, альхамдулилля, Аллага чексиз шүгүр, Аллах Тааламдын мээрими, ырайымы менен мына кече крышасы бүтүп, ылай шыбагы бүтүп, ушул Жабыл Ата айылынын усталары иштеп жатат. Аллах Таалам ыраазы болсун. Бүгүн ушу стяжка иштерин Аллах Тааламдын ыраазылыгы үчүн бекер кылып берели деп бекер кылып берип атат. Ошол 1 тонна цементин Жалал Абаддык мусулман бир туугандарыбыз алып берди. Ал эми Салиба айылынан Ильяз деген 93-жылкы мына нокот жазуудан агабыз бар, Бактияр Икрамов деген агабыз бар. Аллах Таалам ыраазы болсун, алар 1 тонна цементин алып беришти. Аллах Таалам кабыл кылсын. Мына бир камаз шагалыны дагы бир Жалал Абадтан бир мусулман бир тууганыбыз төктүрүп берди. Кудай буюрса, бүгүн стяжкасы дагы бүтөт. Ушундай жакшы инсандар себеп болуп, чоң бир керемет укмуш болгон ушундай заманбап сонун үйлөрүбүз дагы бүтүп атат. Иште ушул даватчылар дагы биздин дагы салымыбыз болуп калсын деп 1000 сом беришиптир. Аллах Таалам ыраазы болсун. Жардам берген мусулман бир туугандарыбыз, себепчи болуп аткан мусулман бир туугандарыбызга Аллах Таалам өзүнүн сүйүүсүн берсин, өзүнүн ыраазылыгын берсин. Кээ бир адамдар дүйнөгө тойбойт, ал эми мындай инсандар жакшылык кылып, жакшылыкка тойбойт. Ушундай жакшылык кылып, жакшылыкка тойбогон берешен мусулман бир туугандарыбыз элибизде, журтубузда көбөйө берсин. Ушундай берешен мусулман бир туугандарыбыз көбөйгөн сайын элибизде, журтубузда муктаж болгон үй бүлөлөрдүн саны азая берет. Аллах Таалам кабыл кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.